Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Универсал базары YouTube каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр. Достор, бүгүнкү чыгарылышта биз сиздерге Ноокат районуна караштуу Мир Махмутов айыл аймагында жайгашкан Капчыгай жайлоосуна келдик. Капчыгай бул ушул эле Арал, Каракоктуудан кийин эле Арабанга чектеш жайгашкан жер. Биздин Кыркол сайдагы, дарыядагы дал ушул жерден алып кеткен. Биз бүгүнкү чыгарылышта Машраптан ушул жакшы, сындуу сындуу байталдар чыгат экен. Россиядан келген бир эркек тай, ал эми эки байтал чыгат экен. Машраптан толугураак маалыматты алып, сиздерге ушул бүгүнкү чыгарылышта ушул байталдар тууралуу маалымат берүүнү баштасак. Бул эки байтал буга чейин сатылган деп биз дагы YouTube каналдан удалить этип койгон элек. Экинчи жолу видеону өчүргөндүктөн кайра дагы тартканга туура келип атат. Машраптан эми толугураак сурап билели. Машрап, ассалому алейкум, иштер жакшыбы, тынчсыңбы? Ну, настроение жок, жакшыбы? Ушундай кармап тура болду. Байтала кайра чыгардык. Эмне болду өткөнкү чыгарылышта? Өткөн чыгарылышта сатуудук. Сатылды эле? Акчасы. Өзүң мага звонок кылып, адамдар тажатты, звонок кыла берип, видеону кайра өчүрүп кой деген элең, а? Кичине акчасы неме болуп, келише албай. Өзү сатылды эле, акчаны алдыңар эле. Эмне бул колуду, ушу жетмоду. Келише алмай калдык. Кайра айнып кеттиби? Кайра. Аркага кайтты. Кайра чыгарышты. Мына, клиенттер көп эди эми. Эми азыр Кайрадан биздин ошибкабыз, ошол видеону эле кайра кайталап койсок болот эле негизи, бирок өчүрүп койгон элек да. Өчүрүп кой дегениңерден эми айла жок, кайрадан тартабыз, кайрадан эле булардын жашын сурайбыз, породаларын сурайбыз, боюн, бийиктерин бир чекеден сурап билейин. Анда торудан баштай берели эми, а көзгө көрүнүп туурак. Тору 3 жашар. 3 жашар, мына бышты тишин көрсөт эми кайрадан. Мынакей, тишин дагы сүрүп тур, а? Могу энди экиден үчкө өттү. Бул көк кандай? Бул дагы үч? Энди 2 жашар бул. Экиден үчкө өтмөк экен да. Мынакей, кулун тиштер. Кулун тиштери турат экен, машалла. Бул көгүң бийик көрүнөт го наркы торго караганда. Сен көрүнбөйсүң ортосунан. Бойлору канча чыгат эле булардын? Буну өткөндө өлчөдүк. 175. Могу көк? Көк балантыроок. Бийигирээк. Бийигирээк. Канча чыкты ушу көгүң? Бул 176. 170, 175, таза экен да эми, а? 175 таза, туугандар. Бул байталдар кайрадан повтор чыгып атат да. Бул алиги сатылбай калып, бирөө албай коюп эмес, просто көптөгөн клиенттерди отказ кылып, сатылды дегендиктен кайрадан дагы жаңылап чыгарып атабыз. Ден соолугу баары жакшы. Ошо көк жерге айдагын, Машрап. Булар эми бээгинен токтой элек, а бирок күйдүбү баягындай, күйдүбү? Мынакей, сымдарын караңыздар, сымдарын караңыздар. Келечекте бул байталдардан бир жакшы жакшы тайларды алсаңыздар болот. Жакшы жакшы кулундар, жакшы айгырга койгон болсоңуздар. Азыр эле ошолдо Ноокаттагы Маткасым балбан Накаяны мен билгендерден, эми Искендер бар, Абилас балбандын, ошого окшогон бир атактуу аттарга койсоңуздар, булар чоң бээлер болот келечекте. Мына көктүн породасы кандай болушу мүмкүн? Российский да бул. Бул да экөө тең эле российский. Экөө тең российский. Каяктан аргындашкандар жокпу мындай? Жок. А ушу кичине дагы ары. Арыгыраак, а? А, кичине ары. Кичине жем жеп калса жакшы болот. Ден соолуктары жакшы, а бирок, а? Жок, жок. Ден соолуктары баары жакшы. Эми булардын баасы кандай болуп атат, Машрап? Эми өткөнгө караганда кандай болот эми? Баалары ошол эле боюнча болобу же? Мынасы 200 000. Кайсы? Мынау 200 000, тору. Тору кашка. Көк 180 000. Жашы алды. Кеми бар сурагандар үчүн. Мына, туугандар, көрдүңүздөр. Сурагандар үчүн кеми бар. Байтал издегендер байланышка чыга бересиздер. Машрап өзү айткандай, тажатып звоноккондар кайрадан дагы сурайсыздар эми. Бул эми, тилекке каршы, клиент менен бир аз келише албай калыптыр. To'g'rini kallasini bu yoqqa chiqarib qo'y. To'g'ri, kallasini o'zini. Бир көктү кое берип, торун бир эки бастырып көрчү, Машрап. Басымдарын көрөлү эми. Өзбекстандыктар өзүң айткандай, сурагандай, мына торуну эркекпи деп сураштыбы? А? Өзү дагы чырым ошондой экен да. Анакей, байтал, туугандар. Куйругун дагы көрсөтүп койду өзү дагы жылдырып. Мынакей, туугандар. Ko'k bundan katta uni. Көк өзү негизи мынау бир аз көктөн чоң көрүнөт экен негизи. Бирок көк бунун жанына келсе, бийик көрүнүп атат да. Бул түшүнбөйсүң мында. Түшүнбөй калдым. Ошондо тору кашканын баасы 200 миңге коюлду. Баалашып көрө бересиздер. Машрап, кеми түзүк элеби? Ha, beramiz. Yo'q, endi kichkina kelishmovchilik bo'lib qolibdi. Мынакей. Ko'p klient bo'ldi. Клиент өтө көп болду Көп. Негизи. Негизи Күндө көп болду. Сатылды. Бир күндө эле сатылды эле. Ага чейин алып бер деп сурагандар да болду. А, кайрадан. Просто o'shaga men qoldi oxiri. Мына көк. Aybi kichkina ari. Айыбы арыгыраак. Көктү канча дедик? 180 deb. 180 миң. Toy sotib yubordim. А, той, Bir 10-15 kun turib tursin dedi. А, той сатылып Toy кетти. sotilib ketdi Эркек той. Сразу. Ушунда кайт Parasini berib, договор bilan o'zim bir 10-15 kun boqib beraman deb qoldim. Ушу айтканыңыз жакшы болду. Мына Машрап аке. Ада so'rayverdi. Звонок кылгандар дагы тай сатылып кетиптир. Көк 180 миң сом. Булар жоош экен да, Машрап, кармаганга. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздер үчүн бүгүнкү чыгарылыш ушу менен соңуна чыкты. Кийинки чыгарылыштарга чейин көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Ушул энчи бап бээлер сатууга чыгып жатат. Баалашып көрсөңүздөр болот.